Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Аравандын Гүлбар айылындабыз, достор. Гүлбардан бүгүнкү чыгарылышта Бурхан Караканын аттарын тартууга келдик. Эгерде бүгүнкү чыгарылыштагы аттардын баалары, аттар жакса, достор, соодалашып, иншалла, баалашып көрсөңүздөр болот. Чыгарылыш тууралуу сиздерге бир кыскача маалыматын берүүнү баштайбыз. Бурхан Карака, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериңиз жакшыбы? Жакшы, өзүң? Тынчсызбы? Аттын бир курчу чыгат экен, а? Оо, аттын өтө курчу, кудай кааласа. Жаныбардын басыгынан, башты көтөрүп жүрүшүнөн байкасаңыздар болот. Аттын жашы канча болуп калды, Карака? Аттын жашы 5 жаш, 2 асы. 2 асы. Ооба. Улагы, иши, үйүрү кандай экен? Бунун үйүргө коюлган эмес, улагы менен иши бар. Иши, улагы менен иши бар. Ооба, улагы өзүнө жараша улагы бар. Иши дагы бар. Ал баягы араба, параба, күлтүбөсө, агат бар жака иштетсе да. Кете берет тең, а? Ооба, универсал. Ама үйүргө коюлган эмес. Үйүрү коюлган эмес. Какилиги бар. Ана, достор, атты бир сындаңыздар. Көрүңүздөр, мойну башы узун экен, главный. Мойну башы узун, моюн тик көтөрүп баскан. Ана, достор. Какканда жетет окшойт любой жерге, а? Ооба, ат өтө курч жаныбар. Бою канча чыгып калат, Карака? Боюн 1.55ке өлчөп ала берет, кудай кааласа. Бою 1.55тен тегерек, а? Бирок ака 1.60тын үстүндөй көрүнөт го негизи, а? Ооба, узун субагай нерсе да. Субагай экен да. Ана сайылда бул аттын маалыматын кичине берип коеюн. Бул кудай кааласа өзүбүздүн ушул Араван районунун аты. Анан сынакы ат. Кудай кааласа жоуштугу, караганга жоуштугу, Мүнөзү жоош да. карматышы, жаш балдарга дагы жоош экен. Анан ден соолугу жакшы, жеп ичиши жакшы. Аттын кудай кааласа баягындай бутунда уба суба, шибер, ишик пишик жок. Таптаза ат. Ат ишеничтүү да. Таза. Мындай түз бастыргын чатка аягын көрөлү аттын бир. Мына. Аты. Мындай жакын таштабайт буттарын. Жакшы. Аркалары кең. Ташташтары жакшы. Эми бул ушу алгандан бери анча мынча минилип эле минилбей эле турат кам эле. Какчы бир оозун. А. Жаным. Тездиги тез, а? Өтө курч нерсе жаныбар. Болду, кайтара берсиң. Мүнөзү жоош, ден соолугуна жооп, а, Карака, а? Ооба, кудай кааласа. Кой бергин бир кичине ана жакка. Кетти. Анан достор. Аттын чуркашы, тездиги, главный иши, анан улагы дагы. Аттын сыны дагы жакшы. Аттын сыны да. Сыны дагы жакшы. Токтоштору. Аттын тездиги тез экен, машалла. Мине турган ат экен да, Карака, а? Ооба. Мине турган ат экен. Разгонон жайынан. Разгондагы анан мага главный ушу баштарын тик көтөрүп баскан жак. Ооба, башын таштабайт. Кудай кааласа. Алган адам тушта маза кылып, улакка чаап ойнойт. Улагы жакшы. Сыны дагы жакшы. Баасын айттың эми, Карака, канча дейсиз? Баасынычы, буну кудай кааласа сатыш керек максат. Буну 147 000 сом коебуз, 50ге эмес. Неге 150 миң эмес? Ооба. 47 миң, а? Ооба, кудай кааласа кичине жол жобосуна дагы түшүп беребиз. Түшүп бересиз. Ооба. Аттын жанына келип минип көрсүн сайдыла, кудай кааласа эми айыпсыз Аллага ат жакшы да, чындап минген адамга жагат. Сыны жакшы экен. Сыны жакшы экен. Адамга жагат. Ана, достор. 147 000 сом кеми бар. Соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Анан Бурхан Каракада өзүндө унаа бар, достор. Жеткирип берүү, доставка уюштурулат. Карака, мына жерге алып келе бериң деп туруп закладты которосуздар мына ушундай. Же өзүңүздөр келип көрүп, минип көрүп ала бересиздер. Аттын чындыгында бир тазасы, мындай бир таза кануусу чыгып калды, иншалла. Көрүңүздөр, баалашыңыздар. Көрүшкөнгө чейин, достор. Аман туруңуздар.